Салам, достор! Бүгүнкү өтө турган грамматика ыл коео, келер чак. Келер чакты баарыбыз эле билебиз, алдыңкы боло турган келечек план. Этишке уланат жана знаточко уланат. Этиш сөзүнүн аягы үнсүз менен бүтсө, ыл коео, аягы үндүү менен бүтсө, жөн эле л коеону улайбыз. Мисалы, биринчиси: 이번 연휴에 뭐 할 거예요? Ушул майрамда, 연휴에, ушул майрамда эмне кыласың? 친구를 만나러 부산에 갈 거예요. Досума 만나러, жолукканы, Пусанга барам. Бул азыр бара элек, эми барат, ошондо келер чак, түшүнүктүү эле. Эми экинчисин карайбыз. 오늘 저녁을 어디에서 먹을 거예요? Бүгүн кечки тамакты каерден жейин деп атасың? 집에서 먹을 거예요. Үйдө жеймин. Үчүнчүсүн карайбыз. 내일 뭐 할 거예요? Эртең эмне кыласың? 한국 친구하고 김치를 만들 거예요. Корей досум менен кимчи даярдаймын дейт. Келер чак түшүнүктүү эле болду. Диалогду карайбыз. Биринчи угабыз. 수루 씨, 이번 휴가 때 뭐 할 거예요? 친구하고 설악산에 갈 거예요. 투안 씨는 뭐 할 거예요? 저는 제주도에 다녀올 거예요. 비행기 표는 샀어요? 네, 숙소도 벌써 다 예약했어요. Бүгүнкү диалог саякаттоо планы боюнча экен. Биринчисин карайбыз. Туан: 수루 씨, 이번 휴가 때 뭐 할 거예요? Сурайым, ушул 휴가, каникул учурунда эмне кыласың дейт. 친구하고 설악산에 갈 거예요. Досум менен Сораксан деген жер, Сораксанга барамын дейт. 투안 씨는 뭐 할 거예요? Кайра Туандан сурап жатат, эмне кыласың? 저는 제주도에 다녀올 거예요. Мен Жежудого барып келемин дейт. Бул жерде этиш 다녀오다, барып келүү, барып келемин. 비행기 표는 샀어요? Самолетко билет сатып алдыңбы? 네, 숙소도 벌써 다 예약했어요 дейт. Ооба, 숙소, жатакананы, 도, дагы, уже, 다, баарын, 예약했어요, брондоп койдум же даярдап койдум дейт. Диалогду да түшүнүп алдык. Бүгүнкү словарды карайбыз. Биринчиси: 여행을 계획하다, саякатты пландоо. 여행을 준비하다, саякатка даярдануу. 표를 사다, билет сатып алуу. 숙소를 예약하다, жатакананы бронировать этүү же алдын ала сатып алуу. 짐을 싸다, буюмду салыштыруу. 출발하다, жөнөп кетүү. 도착하다, жетип келүү. 짐을 풀다, буюмдарды чечүү. 묵다, түнөө. 박물관을 관람하다, бул жерде 박물관, музей, ошондо музейди айлануу. 축제를 구경하다, фестивалды көрүү. 기념품을 사다, бул жерде 기념품, сувенир, сувенирди сатып алуу. Ушуну менен, достор, бүгүнкү грамматика соңуна келип жетти. Кийинки видеодон көрүшкөнчө, 안녕, 계십시오. 감사합니다.